Нуртогүл, Бейжиңге, Кудайбет, көргөзбө, каптап кел, батартып, аш айкырык, чатартып, күн копкон татартып, атагок, жарыктык, ошол кез кара Каманас сыргагы, атабык, жарыктык, ошол кез береги ак мөңүл көрүнүп, көрсөңөң бөлүнүп, кырып алган көкшөбүз тулпары, 40 күн деген кыргында атаңанат, жарыктык, күйгөн койбогон ошондо береги манжыгалмак, жарыктык, ата кыркылла сел болуп каптап кел, жарык, ошондо 42 күн момундай алсыргак курчады, атагы куй береги карууга калкан алганы көк сүлөсүн бөркеп, нур көркеп, күн жүзү жүзүнөн нур төгүлүп, өлөм издеп шер сыргак аткан октой карачы айгыра минтип мохак, жарыктык, Аллага ачкан кезинде сырнасаны колго алып, Айкөл Манас карашы алпан асуу жоктотпой, ата ошол кезде береги ит өлбөстүн чөлүндө мээ кайнаткан караш күн төгүлгөн жеринде манжу калмак, ошондо касиеттүү сыргакты 42 000 кол менен курчап алган кеселик түмөндүдөн тоо чыгып, айланада чуу чыгып, алышкандан туу чыгып, тууа саба жалпылдап, кыл чайнашта карачы каражан эми чыркырай октор жаап, моминтип тоштошунан эрөлүп, алып жалдар шерөлүп, ботамарык тартып буркурай, о каргымак мойнун ок кесип, көк жалдарды карачы ошол кыргын чөлдүн өзүндө закым тартып, чексиздеп, көкмөк асман жок кесип, жок издеген күнүндө арбагың ылык шарманас талчокуда береги 40 күндүк эми жарыктык ажыдардын уусунда сугарылган айсада Коңурбай кийгизинен бери найса араш аркасы шындап куулап, жаракат тартып, чар болуп, Каманас эмиң өлбөсөй орукта жатып, береги талчакынын эзинен төрбөнү чындап сабанда, сан дүйнөсүң бар болуп, келеги шай болуп, Каманастын барында каптап келген кыргын жол атаң үрү дүнүйө өлүм издеп баруш ажал кайра деп айткан касиеттүү шаргашы сыргак, кара кыргак сыргагы Каманастын карачы улай турган жол эли мун ошондо жарыктык миң миң жебең атылып, алып келбеттүү шер сыргак көк чөбүштей буудандан түшүнө миң миңдеп жеделе атанак, жарыктык, алып келбеттүү төшүнөн караган агып, кан агып, карактененин ташагып, чаңаралаш карашы канды жутуп, шер сыргак келген энемин мындай калкан менен капшырды, нечен манжу калмакты азаттыкка бөлөптү, чаң болуп жанагы жер көрүнбөс көктө көк сапарлуу жолго тапшырдым, найса менен капшырдым, кирген жерин ойду чагылгандай карачы чачырт этип, жанагы калмактын эми манжунун алыптарын эми сойду, жердин күрөп береги босоло чаң бойлогал атанын көрө дүнүйө булгурундан карачы көк жал сырттан баатырлар азаттык издеп, ак издеп, калыстык издеп, нак издеп, жер бетинен береги. Табылбастан оңбой кал, атаңдын көрү дүнүйө. Муну ушундай күн болуп, башыңа түшкөн мындай кара зулмат түн болуп, кыргыздардын босточуң. Кайгы мында кайгың кабылбас эми муң болуп, ата тизгиндин оңго буруптур. Керең тарткан эр шыргак, каптап келген жоолорго. Айбаты сүрдүң ажыдыр, качыргандай сүр менен. Эби чындап туруптур. Көкчөбөш буудан толпарын. Темингенден карачы, каптаган эмин калмакты, кайра жапырып артка сүрүптүр. Кыяматтын чындап бир, чындап жолун бууптур. Муну ошондо береги, эрен эл, өлүмүз келүүчү жарак жаралган туулбас ата сыргак карачы, кыргыздар сактоочу урпактары үчүн туу болор бириндик билинде манжы калмак душмандар каптай албай карачы айбатына бүрүндө чөлдү көз сүрүлүп ата өкөй жарыктык күндөн бүткөн туу эле туу асаба жарыктык елге бүткөн нарк беле атаң көрү жарыктык эн сыргак карачы ириги эрилип эчен манжы калмактар тырготтору дагы өлүп телбестин чөлүндө жутайын десе суусу жок, таңдай кургап карачы босала болуп бос болуп бос карчыга чолпондой арманың эми сыргактын чубагым эмин кайда деп кара сен эмин гана катылганга катылды касиети косколуп арылмамбетим кайда деп армандуучусу косколуп шер сыргактын карачы 90 күн тынбай чабышып кетеге кетер бел калар, бектер кетер эл калар. А бул дүйнөнүн өзүндө чуулгандуу карачың азаттыкка жол алчу адилет издер шер калар. Атаң айкөлүңдүн койнундо батпай калды шер сыргак 90 күн боюң алышып туш тараптан жиби жеп, туш тараптан октор жеп, атаңдын көрү дүнүйө уктаганды билбестен жатпай калдың шер сыргак. Көкчөбүш буудан карачы чал куйругу төгүлдү ан сайын эмен кыргында алты кычындап мындай көркөмдөнүп өлүн төрт туягы жер тийсе ак калпак кара кыргагы эң атам Манас заманды нечен бир душман өзүн бир ылгабастан бири азаттыкка чыгарчу кереметтүү сыргагы керилип эмең турду эле көңүлүң күнгө бурду эле касиеттүү чоронун бири дагы көрүнбөйт. Тегерегин караса темир чоотор чоң калкандак манжылар каптап кайрадан карагытай сел болуп түбү түмөн карачы касылган терең ор болду. Касиеттүү шер сыргак ак мөңгү келең Ала Тоо Ысык-Көлдү көрө албай мелмилдеди көлдөдү кара тер басып кор болдуң. Атаңдын көрү түнүйө айланага келгенде 60 балман саңгалдай 6000 сандуу түмөн кол бир жабылып келгенде тегеренип карачы темир канжар которчандар атаңдын көрү түнүйө башына ширик сала албай алып сыргактын карачы ардамысын моминтип көкчөбүштей буудандак эми чындап ала албай алып буудан эмин карачы чуу дегендей ок болду. Атырылсаң карачы аска кулап күүсүндөй кемедей сүзүп баарасын төкчү сака сураттың касиеттүү көкчөбүш бууданын эмин улугу сырттандардын сырттаны кыргызга бүткөн туу эле. Көк асаба туусундай эми чындап жалпылдап, шамал урса калкылдап, калгаладың көк чебич. Алдына келген душманды ат башы менен, карачы, уруп өтүп учканда талкалады көк чебич. Атаң көрү түнүйөк армандуу дүйнөң, карачы, апай, тегерекке көз салса, тумандап эми түз акымың көгүш болуп бөлүнөт. Ажалдан башка ааламда шер сыргактын көзүнө тигил эч нерсе болуп көрүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө ар намыс кунун кууган шер, касиеттүү шер сыргак 21ден өсө эле бу кыргыздардын, карачы, кара зулмат түн болсо, жаркырап чыккан күндөй жанарлуу болгон көз эле. Келечекте кыргызды күлдөтө турган урпакка айтылуу нускак сөз эле. Мына ошон береги атаңдын көр дүнүйө каманжыгап келгендик берендер, карачы, күчөп чыкты, жерден өсүп чыкты, өсүп чыгып келатат. Атанын көр дүнүйө айланан карасак, тик аскар тоодо мөңгү жок, бул асман менен чөлөөсү жашыл келатат. Атанын көр жарыктык жылгансып косколбаска көчүндөй көчүп келатат. Атанын көр дүнүйө тегерек карасак, тегиз болду, карачы, алкан менен кагышып, чокмор менен чабышып, найза менен сайышып, топту топ кулатып, 100 миңден, карачы, жаасын алып, момундай атып кирди шер сыргак. Каражаң, карачы, чыркырай керек кесинде 90 000, 90 000 кабат ааламга батып кирди шер сыргак. Тулпардын туягы жерге тийгенде быркырады, карачы, кара жербет союлуп каптап шер сыргак өзү эле кыкча өзүндөй калмакта эми, карачы, жапырыл жоюлуп. Атанын көр дүнүйө алтманас, карачы, ардын кунун кууган бир мөөлөй алып шер сыргак бежиндин эми, карачы, жалгыз өз бийледи. Атанын көр дүнүйө 90 күн, 90 күн бою алышып, каптап келген душманды күндөй кылып үйледик, ат менен куллатып жапырып ийди шер сыргак. Атанын көр дүнүйө келген эми душманды өлгөнүн карабай, чокмор чапканда лазерден чыгып жаркырап сапырып ийди шер сыргак. Атанын көр дүнүйө туу азабы жалпылдап келечек иши бу керемет көрүндү, көрсөң бөлүндү касиет шер сыргак 21 жаш эле жаратылып туулган теңир эмес бергендик акман күн өсүнөн уустан нурга жуунган керегиз тең эле керемет сыргак келечеги, карачы, билсеңир тең элек манастан кебелбеги, карачы, артыгы артык шер эле ата көк жарык куту Манас аркөлүк арбагын эми, карачы, көкөлөтүп моминтип көктү көз көчүрдү. Атанын кер дүнүйө мен деген эми баатырлар манжуулар киргенде үчүн алып, карачы, айбачагы сүрөккөн шеширган өчүрдү. Атанын көр дүнүйө кысыл кыргын кантип көч жер бетинде болбой кал учкан кезде көк чөбүч буудан болуп, карачы, атырылсаң ок эле туяктары жер чийбей, жердин көк шибердин үстү эмес, көк асмандын асты эмес, булуттун үстүн чаң кылып. Атанын көрү дүнүйө 90 күнүң алышып, чынбачындын какандар эсан кандын баш кылып, шыпшайдарды каш кылып, эсе отуруп 40 күнү жан чыккандай маң кылып. Атанын көрү дүнүйө болбостун калган дүнүйө 90 кабат тоомдуу ала тоодой ак мөңгү тоо бузулган ырчыктан бөлүнгөн эмиң тумуштуктан жан баспастын белинен. Мына эмиң караса, атабыз Манас арбагы асмандай болуп чалкап көрүнүп калган кез экен. Манжылар эмиң калмактар душман дебес, карачы, кара жерге кирерге көрүнүп калган кез экен. Чынмачындын каканчын бир сыргакка тең келбей, 90 күнүң алышса чабылып калган кез экен. Арбагы улуу кыргыздын арбагы күндөн жаркырап кабылып калган кез экен. Шай Олия 40 жылдын. Жамнап калган кесекен атанын кери дүнүйө нашан уруп миң-миңдеп мажнундарга карачы. Камдап калган кесекен оң жагында сыргактын опой кокуй дүнүйө оңторулбас алам оңторулду 41те сол жагында сыргактын опой кокуй дүнүйө каңтарылбас алам каңтарылды 41те астындагы ак жолборс баштап кирдиң сыргакты атанын кери дүнүйө бакыттын кушу буудайык бешбежиндин карачы темир канжар тырмактай чапчып кирди, көрдүңбү? Атанын кери дүнүйө сыргактан чыккан жанар нур бешбейиндин карачы жетпей жатып моментип жара кесип тегиштеп аткып кирди, көрдүңбү? Атанын кери дүнүйө буудан десе буу болуп бууданын эмен үстүндө атырылсаң чагылган алландыкта карачы кара шеремиң сыргак учуп барат туу болуп канатын кайкып кайкыса кара бүркүт момундай алп кара куш ителге тепкениндей көрүндү каптап келген чоолорго атаң көнү кыргыздын касиеттүү чанар нур кексегиндей көрүндү алган жерден ур деме кылычтап деме бөл деме касиеттүү шер сыргак 90 000 ажал истеген жок истеп эмиң аламда ылт манасты таба албай шери чубакты карачы эми чындап кабылбай атанын көрү дүнүйө алакеңдин унутту 40 чоронуң унутту Ала Тоодон келген бир 130 000 кол келсе колду бөлүп кууган бир шер Коңурбай карачы шер Коңурбай өсүмбүр эми чындап унутту асман эмес, жер эмес, көгүлтүр эмес, көл эмес, жамбастастын өр эмес, терегейдин өзү дейт атанын көрү дүнүйө шер сыргактын жаны бир азаттыкка учкан бир зыргы октой көзү дейт атанын көрү дүнүйө бир карасаң кишибе, бир карасаң кайыпбек шайолияң карачы тегиздеп алып мындай тегиз калкан торчондор атанын көрү дүнүйө ойрон болбос карачы каны экенин көрдүңбү? Атанын көрү дүнүйө шер сыргактын намысы кыдырдын эми намындай намы экен, көрдүңбү? Ала Тоо буспас бел эле атанын көрү дүнүйө 90 000 алам кыйраса 60ы жетсе бир чебелбеген шер сыргак бул аламга чолпон көп күндөй жанган шер эле пейилин көрсөң сыргактын 21де карачы аруулуктун өзүнөн аруу болуп өттү дейт асмандан дагы кең эле.